Ассалому алейкум, туугандар! Мынаны көрдүңөрбү? Мындай кылып туруп араба жасайсыздар. Анан кийин ушул жерге бир, эки, үч, төрт, беш, 10 лоток кыласыңар дагы, анан мына ушу шаардын проходной жерине туруп алып туруп алма сатасыңар. Мына карагыла: яблоки апорт, яблоки чили зеленые, яблоки Рашида, яблоки Семеренко, яблоки превосходные. Көрдүңөрбү? Алманы, сонун алмаларды 30дан алып келип, 70тен, 60тан сата бересиздер. Бир күндө 100 килограмм алма сата турган болсоңуздар, 2000 сом акча табасыздар. А момундай арабаны сообразить этип жасай турган болсо, бир лоток потоктор менен бир 10 000ге түшсө керек. Мына бизнес план: күнүгө 100 килограмм алма сатсаңар. И мына анан мен мактаган мына алмалар: Гренни Смит деген алмасы бар экен бул жерде, апорт бар экен, Кримсон бар экен, мына голден айва бар экен, бий алма. Көрдүңүзбү? 101 сом экен бий алма. Мына өзүбүздүн алмалар 70 сом, 50 сом. А мына привозной алмаларды кара: чили зеленый, вес 183 сом дейт алма. Мына чили экен мынанын сорту. Бизнес план: ушуну менен бир үй бүлө жыргап оокат кылса болот. Аралаштыргыла, мына жалаң өзүбүздүн өндүрүштөн коюп, анан бал коюп койгула, кичине варенье коюп койгула. Мына ушундай ачып койсоңор, иш боло берет.